Салам, достор, сен менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн email жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка email жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн 10 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 10 доллар турат күнүнө. Балансыңардагы акчанын 10%инен 16%ине чейин тапсаңар болот. VIP 2нин баасы, так, 100 доллар турат күнүнө. Бул деле 10%тен 16%ке чейин табасыңар. VIP 3түн баасы 300 доллардан үйдө турат, күнүнө 10%тен 17%ке чейин акчасын тапсаңар болот. Бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны каяктан салабыз десеңер, Home деген жерде басканда Recharge деген кнопка турат, ошону басабыз жана ушул жактагы чыккан адрести копировать кылып алып, ушул адреске USDT криптовалютасын ар кандай криптовалюта кошелектордон которобуз. Мисалы, 10 доллар которуш керек болсо, 10 USDT которобуз дагы, бул жерге кирип, могул сары кнопканы басабыз. Андан кийин бул жерден текшерип туруп, балансыңарга акчаны салып коюшат. VIP 1ди сатып алыш үчүн Coinify деген бөлүмгө киребиз дагы, VIP 1дин ордундагы могу кнопканы сатып алабыз. Андан кийин бул жерден заданиясын аткаруу үчүн ушул жерден үстүндө ак кнопка турат, ошону басабыз. Азыр күтө турабыз. Көргөнүңөрдөй, задание аткарылып атат. Мына, биринчиси аткарылды, мен 0,7 доллар таптым. Азыр экинчиси дагы аткарылып атат. Мындан да көргөнүңөрдөй, 0,5 доллар таптым. Мен бүгүн 1 доллар 31 цент таптым. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Могу Invite Friends деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ушундан силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 10%, экинчи уровень 3% жана үчүнчү уровень 2%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Wallet кошелегине кирип, адрести копировать кылып алышыбыз керек. USDT получить, копировать кылабыз. Андан кийин кайра артка сайтка кирип, Withdraw деген экинчи кнопканы басабыз. Могул жерге азыркы трон адрести коебуз. Бул жерге канча акча чыгарсак, ошону коебуз. Бунун эң астына паролду жазып туруп, Confirm деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды. Эми болсо мен Trust Wallet кошелегине кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 1,7 доллар турат, достор. Балансым 3 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.